Балалуу болуу бактысы ар бир айым үчүн чексиз бир болуп көрбөгөндөй чоң бакыт болуп эсептелинет эмеспи? А бирок анын аркасында кандай түйшүк бар экенин бир гана энелер сезсе керек, э? Анткени балалуу болгондон кийин аял кишинин организми толук түрдө өзгөрөт эмеспи? Туура айтасыз. Аял заты эне болуп балалуу болуп бала жетен жыттагандан кийин бир гана психологиялык жактан гана эмес, физикалык жактан дагы көп өзгөрүүлөргө туш болот экен көрсө. Мисалы, аял төрөгөндөн кийин дайыма үйдө отуруп калат. Мурдагыдай күндө көп кыймыл аракет жасап, жумушуна барып келбей калат дегендей, жумушу убактысы чектелип калат экен. Анан сөзсүз түрдө аялда маанайында дагы өзгөрүүлөр көп болот экен. Мына ушул себептерден улам биздеги көпчүлүк айымдар стресс, депрессияга туш болушат. Кээде түрөттөн кийин айымдар байкы бир аз салмак кошуп калса дагы ушунчалык маанайы түшүп жашоосу өзгөргөндөй болуп сезилет, э? Негизи биз бүгүн сиздер менен төрөттөн кийинки аялдын психологиялык жактан калыбына келүүсү тууралуу сүйлөшөбүз. Биз буга чейин айымдар үчүн ушу төрөттөн кийин медициналык жактан калыбына келүү тууралуу сүйлөшкөнбүз, а бул жолу психологиялык жактан кантип калыбына келсе болот, ушул тууралуу сүйлөшөбүз. Андыктан биз менен болуңуздар, саламатсыздарбы? Эфирде Ару Зат көрсөтүүсү. Сиздер менен мен Айнура Бекебаева жана ошондой эле Алтынай Турабекова болмокчубуз. Төрөттөн кийин аял кишинин ден соолугу психологиялык жактан ден соолугу бул керек болсо үй бүлөсү үчүн дагы, балдары үчүн дагы өтө маанилүү фактор болуп эсептелинет да. Алтыш, негизи сен азыр эки балапаның бир аз чоңоюп калды. Анан кийин кел, сенин практикаң кандай бөлүшпөйлүбү? Төрөттөн кийин өзүңө кандай болуп калыбыңа келдиң эле? Албетте, ар бир эле айым өтө турган төрөттөн кийинки ал этаптан мен дагы өткөм десем болот. Кудайга шүгүр, азыр балдарыбыз бир аз чоңоюп, менде ал учурдагы стресс, депрессия, мүнөзүмдөгү болгон өзгөрүүлөр же болбосо өзүмдүн келбетимди бир жакшы көрбөө сезимдери эбак жоголгон десем болот. Албетте, менде дагы болгон, төрөп үйдө отуруп калдым. Анткени мен ага чейин активдүү жашоо образын аябай жакшы көрчүмүн. Окуп, иштеп, дайыма изденүүнүн үстүндө болуп, эрте менен үйдөн чыгып, анан кечинде келип дегендей жаш кезим албетте бойдок кезим. Мага ошондой жашоо образы жакчу да. Анан кийин төрөп эле үйдө отуруп калдым. Эртеден кечке үйдөмүн. Үйдөгү жумуштардын баарын кылам, бала багам, балага али жакшы көнүш элекмин, бирдей ийле айт. Анан сыркоолоп калат, ошол учурда ийле ачумун. Билбейм, өзүмдү салмак коштуң беле? Өзүмдү жакшы көрбөй кетчүмүн да. Албетте салмак кошуу болгон, бирок бир аз жарым жыл аралыгында, бир жыл аралыгында калыбыма келип калдым окшойт. Анан албетте баягы эле кийип жүргөн кийимдериң батпай калат, ошолордун баардыгын эстеп алып, өзүңөн өзүң жиниң келип, анан маанайыңда өзгөрүүлөр болуп, ыйлагың келе берет экен. Анан ушул учурда эң жакын адамыңдын, жаныңда чогуу жашап аткан адамдардын колдоосу сен үчүн аябай маанилүү болот экен да. Анан бул учурда мени жолдошум колдоп алып чыгып кетти десем болот. Эң сонун маалымат, эң сонун маалымат. Мына ушул маалыматты мен бүгүнкү көрсөтүүдө дагы айтып кетким келет. Анткени менин да балдарым чоңоюп калды. Эми ал учурду эстей турган болсок, албетте кандайдыр бир мындай оорчулуктар болгон жок. Анткени бул деген үй бүлөнүн ошо жолдошумдун, кайын журтумдун бир ушунчал болуп көрбөгөндөй колдоосу болгон үчүн мүмкүн мен бул нерседен жеңил өтүп кетсем окшойт деп ойлойм да. Бул темага дагы анча мынча кайрылып кетебиз. Анткени бул учурда сөзсүз түрдө жолдошубуздун колдоосу абзел. Анда биз азыр ушул теманын алкагында бир ушундай бир сонун техникаларды да беребиз, сонун маалыматтарды да беребиз. Негизи эле бүгүнкү көрсөтүүбүз эне болууга даярданып жаткан айымдар үчүн жана ошондой эле эне болгон жаш энелер үчүн, анан дагы үй бүлөлөр үчүн, негизи эле үй бүлөлөр үчүн, баардык үй бүлөнүн мүчөлөрү үчүн эң сонун маалымат бермекчибиз. Андыктан коногубузду чакырып алабыз студияга. Студияда
Бизде тренер, психолог Турсунай Керимбековна конукту. Турсунай Керимбековна, саламатсызбы? Кош келиңиз. Келиңиз. Ыңгайлуу болуп отуруп алыңыз. Амандашып алыңыз биздин көрүүчүлөрүбүз менен. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Улуттук телеканалдын көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Турсунай Керимбековна ушул аялдардын төрөттөн кийин психологиялык жактан калыбына келүүсү тууралуу теманы козголду деп чечтик. Анткени билесиздерби, баягы биздин эле Instagram баракчабызга көп аялдардын каттары келип жүрөт да, баягы төрөдүм, бат эле мындай башкача адам болуп калдым, жашоом өзгөрүлдү, көбүнчө тилекке каршы жакшыны уккан эмес, бир аз начарыракны уккан өзгөрүлдү дегендей болчу. Демек психологиялык жактан аял бир топ мындай закка жейт экен да. Ошондуктан биз бул теманы сөзсүз түрдө козгоп айтышыбыз керек да. Негизи эле төрөттөн кийин аялдын психологиялык жактан акыбалы кандай болот, анан ал эмнеге өзгөрөт? Негизи бул нерсени айткым келет. Төрөткө чейин дагы аял төрөткө даярдануу керек. Төрөттөн кийин эле бир күн эле оп этип стресс, депрессия деген нерсе түшүп калган жок да. Турмуш курат аял, эркек бири бирин жакшы көрдү. Эркектер визуал деп айтабыз да. Аялдар дагы ошондой сырткы келбетке карайт, бирок көпчүлүк эркектер визуал. Алар аялдын сырткы келбетине тоюп туруу керек. Биз ойлойбуз, мени жакшы көрүп алды дейбиз. Эркектер өзүн жакшы көрүп, анан аялды жакшы көрүп алышат. Турмушка чыкканга чейин биз бала тарбиялоодо көп каталарды кетирип салат экенбиз энелер. Кыз балага көп сын айтабыз, көп жоопкерчилик артабыз дагы. Муну баланын, кыздын да подсознаниясы жаттап калат. Мен жакшы болуум керек деген күнөөлүү сезимдер калып калат. Анан турмушка чыгаарда кыз бала өзүн карап, гормондору жетилип, активдүү гормондору менен өзүн жакшы көрүп, сырткы келбетин карап турмушка чыкты. Турмушка чыккандан кийин көп аялдар күйөөгө көз каранды болуп калат. Анда анткени биздин менталитет ошондой. Күйөөнү деген сыйлаш керек, жакшы көрүш керек. Ооба, жакшы көрүш керек, бирок өзүн да инсан катары унутпаш керек да. Анан ошентип бир күнү боюнда болуп калды. Кош бойлуу учурда эстроген гормону менен пролактин гормону жакшы бөлүнүп чыгат. Жакшы бөлүнүп чыгыш керек. Бизде даярдык жок. Ден соолугубузду карабайбыз, бир күн эле боюмда болуп калыптыр, боюмда болуп калыптыр кап деп эле жөнөшөт. Гормондордун бөлүнүп чыгуусу нормадан аз болуп калат. Гормондордун жетишсиздиги эстроген жана пролактин деген кош бойлуу учурда эң таасир эткен. Эстроген аялдын энергиясына жооп берет. Пролактин сүт бөлүнүп чыгууга, балалуу болууга деп айталы, сүт бөлүнүп чыгууга жооп берет. Анан боюнда болду аял, витаминдердин жетишсиздиги уже башталат. Ансыз да биздин коом бар эмес бай. Сенин эле боюңда болдубу? Илгери деген биз боюбузда болгон деле балабызды деле карап, биринин колтугубузга кысып, бирин боюбузга көтөрүп эле балдарыбызды арыкка жаткызып коюп эле баягы жумуш кылып кетчүбүз дегенде келин арданат. Ой, мен да ошентишим керек. Анткени мыкты болуш керек деген биздин түшүнүк бар да. Психологиялык жактан бир аз биз кичине артта калдык дегенди моюнга алалы. Мени жаман көрбөш керек эч ким. Мен өзүмдүн оюмду айттым, ар ким өзүнө керегин иргеп алат. Эгер мен ошону айткым келет да, биз деле ошол улуу муундун артынан баратабыз. Биз курактуулар келин алып кыз бере башташты. Муну биз курактуулар да кайталайт экен да. Келиниме деген витаминдүү тамактар керек, уйкусу жакшы болуш керек. Бала менен келинимдин ынтымагы бекем болсо, анан мен бактылуумун. Эми бактылуу болуш керек адам өзүнчө, бирок энебиз да. Бирок ушул нерсени билебиз, бактылуу болсун, бактылуу болсун. Бирок анан ата эне кулагын жеп турса бала деле бактылуу болушу кыйын болуп калат экен да. Себеби дегенде биздин кыргыз коомунда айлана чөйрөдөгү адамдардын таасири чоң. Эгер илгеркидей жашоо керек болсо, анда биз деле боз үйдө жашашыбыз керек. Чырактын жарыгында жашай эле телефон көтөрбөшүбүз керек, ютуб көрбөшүбүз керек, ий кийиришибиз керек, ий кийирип кийиз кылышыбыз керек. Ошол жоолукту деген мондай чырмап байлашыбыз керек, чалма жоолук деп коет эле. Анда тиштерди такпаш керек. Тиштерди азыр эми өкмөттүн тишин тагып жүрөбүз, өкмөттүн тиштерин ыргытыш керек, чачты боебош керек, кремдерди койбош керек, илгеркидей жашаш керек. Мазы галошту кийип жайында дагы таяк таянып анда ошол системага көчүү керек. Эгер келиндерден дагы биз илгерки замандын келинин талап кыла турган болсок, эми заман өзгөрүп атат.
заманга жараша болот, замандын агымына карай болот. Анда биз деле балдарыбызды илгеркидей дей берсек, анда балдарыбыз замандан артта. Демек биздин азыркы коом сиздин айтыңыз боюнча материалдык өнүгүүлөрдү кабыл алып атабыз да, бирок психологиялык жактан өнүгүүнү анчейин өзүбүзгө сиңире албай жаткан экенбиз. Ооба. Билсек дагы, түшүнсөк дагы мойнубузга алгыбыз келбейт. Анан жанагы төрөттөн кийинки стресс, депрессия боюнча айтып өтпөдүңүзбү? Баягы витаминдер жетишсиз болсо, төрөттөн кийин стресске, депрессияга чалдыгат. Жок, витаминдер жетишсиз болгондуктан эмес. Мына кош бойлуу болду аял, кош бойлуу болгондо токсикоз болот дегендей, эл айтат деген нерсе бар. Өзүн карабайт аял уйкуга канбай калышы мүмкүн, жетиштүү тамак аш болбой калышы мүмкүн. Мисалы, аялына жаккан нерсени алып келсе, ай, сен аялыңды жакшы көрөт экенсиң го, сен мени да карайт белең деген нерсе бар да, бул ар бир үчүнчү билөдө бар да. Аялынын бир жакшы көргөн нерсесин алып келүүгө эркек дагы үй бүлөдөгү тартынышы мүмкүн. Же болбосо эркек балдарда дагы балалуу болууга негизи аталарда деле даярдык керек экен. А, балага витаминдүү тамак керек. Демек ошол нерсе жетпей атат балага, организмге ошону бериш керек. Деген нерсе жок да, илгери биз токсикозду билбегенбиз деп айтса, илгери апалар токсикозду билбеген. Анткени эркек бала баары бир ал көмүскө сезимде түшүнбөйт, ал апага ишенет. Апанын сөзүн кабыл алат. Төрөттөн кийинки депрессия неден келип чыгат? Азыр ушул жерде бир эки нерсе айта кетейинчи кыздар. Төрөттөн кийин деп айтабыз, оп этип асмандан түшө албайт депрессия деп айтып өттүк. Турмушка чыкканда кыз бала өзүн жакшы көрөт, сырткы келбетин жакшы көрөт, гормоналдык жактан жетилген да, бирок ал бала күндөн пайда болот. Бала күндөн. Сырткы келбетине сын тагуу дегендей, ата эненин урушу, салыштыруусу. Бул мунун баары турмушка чыккандан кийин кадимкидей таасир этет. Эркектен ата издейт, күйөөсүнөн ата издейт. Эркек эми ата боло албайт го, мага көңүл буруп койсо экен, мага жакшы карап койсо экен. Көп апалар балдарын муздак карайт, ай бала деген сыяктуу. И эркеги да дал ушундай караса, бала аны кабыл ала албайт, то есть аял аны кабыл ала албайт. Анан сен мени муздак карадың, алар өмүр бою урушушу мүмкүн ушул нерсени түшүнбөсө. Же үн тонун катуу чыгарып сүйлөшү мүмкүн, күйөөсү кыйкырып сүйлөшү мүмкүн, муну аял кабыл ала албайт. Анткени ага апасы катуу сүйлөгөн. Жан дүйнө жабыркап калган жараттын үстүн улам тырмап турат жанагы ачуу үн. Түшүндүрө алдыңбы? Ооба, бул эми баягы балалык жактан келаткан комплекстер кийин жашоого, жашоодо таасир тийгизет. Төрөгөндөн кийин эгер күчөнүп чыгат экен да. Да, төрөгөндөн кийин баягы гормондор бузулат дагы, бул нерсе эми төрөгөндөн кийин ал үй бүлөдө орун алмашты деп атпайбызбы? Үй бүлөдө ата эненин ордун кийин күйөө, кайын журт алып калатындай чыккандар. Жеке граница деген жок, өзүн коргой албайт, адамдардын сөзүнө кирип, адамдар эмне дейт экен, кайын журтум эмне дейт экен, күйөөм эмне дейт экен, ушунуку туура деп ал өзүн инсан катары унутуп коет. Анан ошентип депрессия башталат да. Жөн эле гормондор бузулса эле барып депрессияга кирип кетпейт. Сырткы айлана чөйрөдөгү адамдардын орду чоң деп атпайбызбы? Бирок ал чоң жашка жеткенден кийин эгер бала күндөн өзүн коргоону, өзүн жакшы көрүүнү үйрөнсө, принцесса менен королева менен деген сөздөрдү уккан болсо, ал андай жаман сөз айтууга башкаларга уруксат бербейт да. Баары бир бала күндөн алган таасирлердин орду чоң деп айткым келет. Эң сонун, анан төрөгөндөн кийин баягы дене жактан, физикалык жактан органдарыбыз 40 күндө толук кандуу калыбына келбесе дагы тыңып калат экен да аялдын организмичи. Анан бирок ушу психологиялык жактан жабыр тартканда канча убакытта өзүн калыбына келтире алса болот? Аялдын өзүнөн көз каранды, өзүн инсан катары тааныш керек, өзүн зордоп күчтөш керек. Төрөттөн кийин аял, ой, мен мурда жакшынакай болчумун, азыр минтип калдым, анан күйөөм жардам бербейт, бул андай кылбайт. Негизи бизге эч ким бир нерсе кылып берүүгө милдеттүү эмес. Төрөгөндөн кийин аял эгер кайрадан мурдагы калыбына келгиси келсе, анда бул аялга дисциплина керек. Эртең менен эрте туруп дегендей, кечинде эрте уктап, өзүн жакшы көрүп, эркектен жардам сурап, жок, мен моуну жасай албай калдым, аялдар эркектин да жумушун кылабыз да. Жок, мен моуну жасай албай калдым, колуман келбей калды деп эле аял киши кылбай эле коюш керек. Мен колуман келбей калды, билбейм, мурда жасачу элем, азыр башым жетпей калды. Келиндер мени угуп турса айтат элем, башым жетпей калды, колуман келбей калды деген сөздү көбүрөөк колдон кола деп айтат элем. Эркектерге жагат негизи бул сөз, өздөрүнүн башы кыйын иштеп кетет да, любой эркектин башы кыйын иштеп кетет. Демек бул учурда эркек өзүн күчтүү сезип кетет. Ошол эркектин жумушун кылган убактын өзүнө арнаш
керек та. Өзің зордап күштеп. Негізі адам башкалардан талап кылганга биздин акыбыз жок. Жен алып отурган бул уят та. Мен арыктап аятам, мен стресс болуп кеттим деп ыйлайт. Бирок ыйлагандан биринчи могу уялыш керек. Кантип бетибиз кызарбай айтабыз деген келет аракет кылбай туруп. Аракет баары бир убакытты жөндөш керек. Анан аял депрессиядан чыгуу үчүн ошол убакытын иреттөө менен бирге уйкусун нормалдаштыруу менен бирге. Нормалдаштыруу дегенди биз көп уктоо деп түшүнөрөбүз. Жок, көп уктоо эмес. Өмүрүбүздүн көп бөлүгү уйку менен өтүп кетпеш керек. 50'den кийин шашып каласың, эч нерсеге жетишпей. Кыртайып кеткенден кийин булчуңдар ба стрессти жаттап калат, цемент кылып кармап алат, кийин кеч болуп калат. 50'den aşıp kalan ayaldar izmena boyunca ayabay köp kayrılışat. Başka ayaldar menen jaşap aluu erkekter deyin. Ayal özün taştap koyat, oy koyçay biz kartaydık, neberelüü bolup kaldım dep. Jok, al ayal 80'ge çıksa dele küyösünün ayalı da negizi. Anan idealdуулукту талап кылбай менин баланча досумдун күйөөсү машина алып бериптир, мага жок деп таарынып, мончок кылып таарынышты мойнуна илип албай. Кандай бар өмүрүн ошондой кабыл алып алдыга кетүү керек. Уйкусун нормалдаштырып, биринчи сырткы келбетти иреттөө керек деп айткым келет. Баягы психологтор айтуусу боюнча негизи эле ушул баягы сиз айтып кеткендей эле аял киши өзүнүн алсыздыгын мойнуна алыш керек экен да. Ооба. Көп учурда дайыма айтыш керек да. Баягы көп учурда өздөрүн мойнуна албай эле уялышып, анан мен жаман эне болуп калбайын, мен ушуга бир жакшы нерсеге башкалардын мактоосуна татыктуу болбой калбайын деп эле коркуп жатышып эле баягы ушул акыбалга түшүп кетишсе керек. Ооба, жакшы эне болуу үчүн да назик болуу керек. Балдарыбыз кийин бизди эстегенде менин апам мээримдүү болчу, менин апам назик болчу, менин апам мени ушинтип эркелетчү деп айтыш керек. Апам мени ушинтип урушкан, апам мени урган деп урганын эстеп айтпастан апам сулуу болчу, мээримдүү болчу деген нерсени биз алып калсак жакшы болот эле да, биз балдарыбызга ошону берсек жакшы болот эле да. Биздин дайыма зыркилдеп урушуп турганыбызды эмес, мээримге толуп турган көздөрүбүздү эстесе экен дейм. А мээримге толуп турган эне ал өзүнүн баласынын жанындагы ордун билүү керек экен. И күйөөбүздүн жаныбыздагы аялдык ордубузду билишибиз керек. Ошондой эле эркектер деле аялынын жанындагы ордун билиши керек. Ар бир адамдын өзүнүн жашоодо милдети бар экен. И кайненелер деле ошол кайнене экенин билүү керек. Үйүнө келининин тукумлуучу болуп барганын билүү керек. Ал кызмат кылуу керек, келин деген кызмат кылуу керек. Жок, ал система кетти. Келин деген тукумлуучу болуп келди мен үйүмө дегенди түшүнсөк ошондо кыргыз коомуң болот. Анткени эне дайыма чарчап жумушта турса ал балага көңүл бөлбөйт. Бөлө албайт. Урушат баланы ары турчу, ай бери турчу. А мээрим албай калган бала ал өмүр бою айланадан мээрим издейт. Эң маанилүү маалымат да. Мына азыр карасаңыз ошол ошол психологиялык акыбалдан чыгуу үчүн эң биринчи дисциплина дедиңиз э? Дисциплина. Аял киши өзүнө күн тартип жасап алыш керек. Ошого болушунча аракет жасаш керек. Албетте бала менен кыйын, бирок ошону кармаганга аракет жасаш керек. Жарым сааттан аракет кылабыз, көнүгүүлөрдү жасаш керек. Сөзсүз физиологиялык жактан аракет кылыш керек. Жөн эле сабактарды угуп жата калып, мен муну угушум керек. Могу эфир бар экен, муну көрөйүнчү, могу китепти окуюнчу дегенден пайда жок. Биринчи сырткы келбетин карасын аял, анткени эркек, карасаңыздар, эркектер эски кийимченде эле тойдо мурдулары көтөрүлүп өздөрүн сулуу сезип жүрө беришет эркектер. Туурабы? Кайрдан көрдүк эле менин бетим бырышып кеткенде эркектердин өзүн жаман көргөн самооценкасы түшүп калган. Андай жок. Эркектер эмоцияны аялдан алат. Бул табият. Аялдын сулуулугунан алат. Аял сырткы чөйрөдөн алат, кийимден алат. Кийим алса өзүн жакшы сезет, буюм алса өзүн жакшы сезет. Аял биринчи сырткы сулуулуктан, аялдар ошон үчүн моо жерибизди карай беребиз го, чачыбызды, моо жерибизди. Ички органдарыбыз, тулку боюбуз эмне болуп атканын биз карабайбыз. Бирок аял моо жерди карагандан биринчи жан дүйнөнү караш керек. Эгер жан дүйнө өлүп калган болсо, жүрөк күлбөй калса, аялдын көзүнүн нуру өчүп кетет. Көзүнүн нуру өчкөн аял ал өзгөрө албайт. Өзгөрө албайт. Ошон үчүн жакшынакай кийимдерди алып өзүнө Кудайдан сурайбыз бардыгын. Кудай берүүчү го, адамдарга көз каранды болбойбуз. Эң негизги энергия алып турушубуз керек экен да. Азыр бир окуяны айтып өткүм келип атат. Жакында эле бир кыз менен таанышып калдым. Ал баласын, мен кызымды дарылап аткан болчубуз, анан өзү айтып калды да, жолдошум менен ажырашып кеттим, баласы кичинекей экен, 2 жашта экен.
эмне себептен деле өзүм деле түшүнбөйм. Жакшы эле жашачубуз, мамилебиз сонун болчу, ажырашып кеткенге чейин такыр урушкан эмеспиз дейт. Анан кийин балабыз төрөлгөндөн кийин эле 40 күн тыңыганы өзүмдүн төркүнүмө кеткем дейт. Анан ичимде бир ушундай бир өзгөрүүлөр болду дейт. Бир нерсени ойлонуп эле бир нерсе жетпегендей болуп эле маанайым өзгөрүп, мүнөзүм өзгөрүп баштады. Анан жолдошума кечке эле чалбардым дейт. Каяктасың, эмне кылып атасың, качан келесиң? Ушул сыяктуу сөздөрдү сурай берип эле бир күнү урушуп кеттик дейт. Бирок аябай катуу урушкан жокпуз дейт. Кыйкырышкан жокпуз дейт. Жөн эле мындай жөнөкөй эле мындай жеңил эле уруш болгон экен. Анан ошол себептен эле күйөөсү келбей коюптур, өзү барбай коюптур. Анан эки ажырым жолго түшүп кеттир. Анан бул окуядан улам мен ойлоп калдым да, демек жакындардын колдоосу дагы аялы, жубайы ошо төрөттөн кийинки депрессияга туш болуп атканын түшүнүүсү дагы өтө зарыл окшойт. Ушун симптомдорун айтып кетсек болобу? Азыр мен бир нерсе айткым келди, ооба, симптомдорун да айталы. Аял деградацияга түшкөндө күйөөсүнө чала баштайт. Сен кайдасың? Контролдой баштайт, көзөмөл кыла баштайт. Анткени ал өзүнө ишенбейт, өзүн жакшы көрбөйт. Анын өмүрүндө биринчи эле күйөөсү да өзүнө убакты жок аял күйөөсүнүн мээсин жей баштайт да. Анда ал аялда бирок ошондой эле жолдошу түшүнүп, негизи биз үчүн бирөө үйлөнүп сактап калса болот, милдеттүү эмес кыздар. Биз үчүн эркектин табияты башка, аялдын табияты башка. Айтып атасыз го, жөнөкөй эле сөздөрдөн улам деп, бир эле сөз бул ааламды өзгөртүп салат да. Ошон үчүн сүйлөшүүдө дагы биз билишибиз керек. Ал аял мүмкүн эмне деди, сен мага чалбайсың, сен мынтип койдуң, эми сиз билбейсиз да анын ар жагында эмне болуп атат. Андан ата издеген чыгар да. Көбүнчө ата энеси ажырашкан үй бүлөлөрдө аял кыз бала кийин турмушка чыкканда андан ата издейт. Мага внимание берчи, мени кучактап койчу деген сыяктуу. Эми биздин тема бүгүн башка темада болгондуктан, төрөттөн кийинки калууна келүү болгондуктан ошол темада сүйлөшсөк, э? Кантип кирип калат дедикпи? Мен симптомдор ошол. Мисалы, мен жолдошунун үй бүлөдөгү ошол аял толук түрдө колдоосуна жана ошондой эле ар бир мындай бул нерсе деген эми аялдын физиологиясына абдан бир мындай таасирин тийгизе турган нерсе төрөт деген. Анан ар бир жолдошун, ар бир үй бүлөдө күйөөсүн айтат элем да, ушу караңыздар, көңүл буруңуздар, баары бир деле эгер сиздер айтып кетпедиңизби, эч ким милдеттүү эмес деп. Бирок менин оюмча жолдошу, кайын журту баардыгы эле мен ойлойм караш керек. Бул физиологиялык жактан баары көңүл бурулуш керек деген оюм бар. Бул деген чоң суроо өзү. Бул биздин коомдун оорусу да бул. Ал үчүн балдарды тарбиялоодо сен ата болосуң деп апа айтуу керек, муну мектептен үйрөтүү керек. Аялдар төрөттөн кийин эмоционалдык жактан туруксуздукка кабылышат, ыйлаак болуп калышат. Ошондо бала тарбиялоого силер да жардам беришиңер керек. Аялдар физиологиялык жактан кайрадан калууна келүү үчүн убакыт керек деген сыяктуу ата энеден тарбия, мектептен тарбия берүү керек да. Анан эми мындай тарбияны өмүрүндө албаган эркектен биз кантип талап кылабыз, билбесең. Сиз мага азыр дал азыр мага француз тилин үйрөтүңүзчү десе, мүмкүн үйрөтө албашыңыз мүмкүн эгер билбесеңиз. Дал ошондой нерсе, эркек билбесе үйрөтө албайт аны. Кыла албайт, бере албайт. Эми эмне кылыш керек? Эми эркегим жардам бербей койду деп ыйлап отурганда айла барбы? Жок да. Ооба, эркек да инсан го, анын өзүнүн жоопкерчилиги бар. Бирок ар бир адам өзүнө жооп берет да. Эркек өзүнө жооп берет, биз өзүбүзгө жооп беребиз. Кандай эми ошону билсе эркектер? Ошону биз жеткиришибиз аябай зарыл экен деп ойлоп калдым. Анткени мен да кош бойлуу учурунда мен жолдошум жакшы түшүнгөн деп атпайм. Анткени жолдошума баягы жумушта чогуу иштегендери, анан эжелери, тааныш, өзүнүн улу ошол кырдаалдан өткөндөр айткан экен да. Мага үйгө келип айтты да, көрсө боюндарда ушундай болуп турбайбы, э? Маанайың өзгөрүп турбайбы? Ушинтип айттым, мага колдоп кой деди аялыма депчи. Анан мен ошону ошол учурда мен жакшы колдоду, азыр мен өзүмдүн кайын элериме, инилериме, аялдарыңарды жакшы карагыла деп айтып турам. Болбосо ушул учурдан үй бүлөнүн баягы очогу күйбөй калган учурлар көп болот экен да. Эң туура. Келиңиздер, азыр биз деген жана дисциплина дедик, андан кийин көнүгүү дедик. Ошол көнүгүүнү көргөзүп берели. Кандай болгондо бул биз физиологиялык жактан. Физиологиялык биз бүгүн физиологиялык жактан да, андан кийин дагы бир техниканы эгер үлгүрсөк көргөзүп беребиз. Андыктан азыр кыска тыңдоодон кийин силерге бир сонун көнүгүү көргөзөбүз. Биз менен болуңуздар, э? Кухнянын баардыгы коюлду, освещениясы менен болуп пландар. Ә,
аялдар ааламы тууралуу кызыктуу көрсөтүү даярдап жатабыз. Көпчүлүккө жагат деген ишенич бар. Ар бир аял заты сулуу. Сиздин ар бир мүчөңүз, ар бир нерсеңиз тырмаңыздын учунан чачыңыздын учуна чейин өзүңүзгө жагып турушу керек жана алар сизге албетте ыңгайлуу ошондой эле манайыңызды көтөрүп тура турган болушу керек. Бирок ага карабастан айрымдарыбыз өзүбүздүн келбетибизден же болбосо дене мүчөбүздөн айрым жерлерибизди өзүбүзгө кабыл ала албайт экенбиз. А бизге азыр Турсунай Керимбековна кантип özüstün müçövüzdü süyün üretet. Эми бул кичинекей техника. Комплексен арылуу техникасы деп берели. Көп аялдарда комплекс бар эмес, мурду коюлуп сулуу болуп турса деле менин мурдум бучук деп айтышат. Эми ал бала күндөн алып калган түшүнүктөр негизи. Азыр жасап көрөлү. Бул өтө жеңил техника. Түз туруш керек, э? Мен силерге азыр эң жеңил техника берем, кыйналбай. Күндө азыраак убакыт бөлүп кайталап жүрсөңүздөр болот. Денен бош коюбуз да. Денен бош коюбуз. Отуруп жасасак болот. Тынч бөлмөдө отурабыз. Ооба, чарчанбай. Жасоо керек деп өзүбүз зордобой. Атайын убакыт бөлүп жыргап жасоо керек. Денен бош коюсуз. Бошмун? Дем аласыз. Ден чыгарасыз. Көзүңүздү жумабыз. Себеби көзүңдү жумганда сен өзүң менен өзүң көбүрөөк болууга мүмкүн. Демди мурун менен алабыз, ооз менен чыгарабыз, э? Мурун менен алып, ооз менен чыгарасыз. Өтө көп дем алууга болбойт, негизи курсак чыгып кетет. Дем алабыз. Дем чыгарабыз. Нормада болуу керек бардык нерсе. Ооз менен чыгарабыз. Азыр сиз бүткүл дене мүчөңүздү мээ менен элестетип карайсыз. Бутуңуздун учунан баштап караңыз. Мен азыр кыскараак кылып айтып берейин. Бутубуздун учунан баштап бүткүл денебизди элестетебиз. Кан айланып турганын, бутубуздун манжалары дагы өзүбүзгө кызмат кылып атканын, тизелерибизди элестетебиз. Сан булчуңдары, курсак бөлүктөгү органдар, бөйрөк, боорду элестетебиз, ашказан, ичеги карын, жүрөк, кан айлануу болуп атат жүрөктөн. Кан тамырларга кан бөлүнүп бүткүл дене мүчөбүзгө кан жетип атат. Колдорубузду элестетебиз. Чачыбыздын арасын аралайбыз. Бет бөлүгүбүз, мурундарыбыз, бардык дене мүчөбүздү элестетебиз. Дем алабыз, дем чыгарабыз. Эми өзүңүзгө жакпаган бир келбетиңизди. Кайсыл дене мүчөңүз жакпайт, кээ бирөөлөр оозум жакпайт, мурдум ушундай деп өзүбүзгө жакпаган жерлерибизди ар жерге жайып жүрөбүз, айтып жүрөбүз. Дал ошол дене мүчөңүздү караңыз. Мурдум жакпайт деп айтышат көпчүлүк. Ошол өзүңүзгө жакпаган мурдуңузду караңыз. Мээңиз менен карайсыз, сезим менен карайсыз. Эми ошол дене мүчөңүз жок болсо кандай болот эле? Элестетиңиз. Терең дем алабыз, дем чыгарабыз. Эми кайрадан өзүңүздү караңыз. Ошол мурдуңузду караңызчы. Мурдуңузду карап, шүгүрчүлүк айтыңыз. Дем аласыз, дем чыгарасыз. Жакшы көрүңүзчү, биз дене мүчөбүздөр келетишти билбейбиз. Жаным деп жакшы көрүңүзчү. Жаным. Мен сени жаман көрсөм дагы, мага кызмат кылып атканыңа рахмат. Мен сени менен кандай сулуу экенмин. Дем алабыз, дем чыгарабыз. Жаратуучубузга чексиз ыраазычылык айтабыз. Жаман көрсөк дагы бизге кызмат кылдырып атканына бардык дене мүчөбүздүн. Эми ошол сизге жакпаган мүчөңүз, денеңиз бүткүл денеңизге сулуулук берип тураарына ынаныңыз. Ишениңиз. Жаратканга чексиз шүгүр айтуу менен дем алып, дем чыгарып, көзүңүздү ачыңыз. Кандай болду? Эң сонун. Эң сонун чындыгында жакшы техника экен. Биздин көрүүчүлөргө да айтып өтмөкмүн. Урматтуу көрүүчүлөр, сиз
уникалдуусуз, сиз өзгөчөсүз. Сиз ушул турганыңыз менен өзүңүзгө жашыгыз керек. Биздин адис көрсөтүп берген техниканы сиз дагы өз алдыңызча кайталап көрсөңүз болот. Келиңиздер бул жакка өтүңүздөр, студиябыздын. Чындыгында бул техника, билесиздерби, биздин айтпайбызбы, төрөттөн кийин аял киши баягы өзүнүн комплекстеринен арыла албай, ал комплекстер көбөйүп баштайт го, ошол учурда эң сонун жардам берүүчү техника экен. Анткени бул техниканы мындай отуруп алып, шашпай, ушундай кылып кайталаш керек экен да. Мына алтын айдында маанай башкача болуп калды окшойт. Чындыгында эле таасир берет окшойт, анткени баягы ар бир дене мүчөңдү сез кан айланганын сез дегенде кадимкидей ич мен кан жүгүрүп органдарымды сезип аттым да. Биз сыртта барбыз, жан дүйнөбүздө өзүбүз жокпуз. Шаша буша жуунуп дегендей, шаша буша тамактанып дегендей. Өмүр деген поезд экен да. Анан ушул төрөттөн кийин калыбына келүүдө ар кандай техникаларды оозэки айтып өтпөдүңүзбү? Анан кийин дагы кандай нерселердин жардамы менен биз өзүбүздү кайра калыбызга келсек болот э? Негизи аял киши көп деле нерсе керек эмес. Депрессиядан чыгара алабы? Өзүн өзү чыгара алат. Эрте менен эрте туруу керек. Эрте менен эрте турганда гимнастика жасоого жетишет. Төрөттөн кийин калыбына келтирүүчү гимнастикаларды жасайт. Жана бүткүл дене мүчөнү, булчуңдарды калыбына келтирүүчү гимнастикаларды жасайт. Уже сергек болуп калабы? Сергек болуп калат. Анан жан дүйнөнү өстүрүүчү китептерди, азыр эми жан дүйнөнү азыктандыруучу көптөгөн психологиялык сабактар бар. Мен сунуштайм психологиялык сабактарды. Биздин өзүбүздө да бар. Болгону ошол адис тандагандан жаңылбаш керек. Кимден үйрөнсө, бул ошол туура үйрөткөн, туура багытта бараткан адамдан үйрөнүү керек деп айткым келет. Ким болсо дагы бизди угуп аткан. Айтмакчы мен ушул жерде бир нерсе айта кетейинчи, кыздар. Мен Казакстанга барып турам да, тез-тез супервизия деп коет. Мен Казакстандан окудум психологияны. 30 психолог, 35 болуп калабыз, кээде супервизия кылып турабыз, талкуулап турабыз. Бизди окуткан ошол мугалимибиздин кеп кеңештерин угабыз дегендей. Анан Казакстанга барсаң бизге окшоп көчөдө мынтип кабагын салып жүргөн аялдарды көрбөйсүң да. Чындыгында алар бизден өсүп кеттир психологиялык жактан. 30 психолог тең ошол бири бирин жакшы көрүп чын тилден колдоп коштоп бири бирине жакшы сөздөрдү айтат. Мен мындан чоң сабак алдым да. Материалдык жактан да өнүккөн, моралдык жактан да. Биздикилер келип келип эле ай акча болсо өнүгөт. Жок, биринчи жан дүйнөң өзгөрүш керек. Сен жан дүйнөңдө эски болсо акча келбейт. Акча жүрөк тазаланганда анан келет. Ошону айткым келет. Ошол анан мен ким бирөөгө суроо берип калдым, сиздер бизден өнүгүпсүздөр деп. Таксиде келатып биз менен чогуу келген бир айымдан сурадым окшойт. Десем, а бизди психология көтөрүп койду эми бул медиа деген бул баягы соц тармактар деген сыяктуу ушул нерсе бизди көтөрүп койду деп айтты. Чындыгында бул нерсени биз моюнга алышыбыз керек. Азыр ар ким ар нерсени айта берет, ай бул деген мындай деп атат, бул деген тигиндей деп атат. Ар ким өзүнө керегин алат. Керегин, пайдалуусун, туурасын, өзүнүн жашоосун тууран укка буруучу маалыматтарды алып, ошол эң негизги туура маалыматты колдонуш керек. Ооба, жан дүйнөнү толтуруш керек биринчи. Ошол физиологиялык жактан көнүгүү, психологиялык жактан китептер, жан дүйнөнү өстүргөн сабактар, ошол өзүн жакшы көрүш керек. Өзүн жакшы көрбөсө анан эч ким жакшы көрбөй койсо ага таарынычтын кереги жок. Өзүн өзү критикалаган, жаман көргөн адам. Сиз өзүңүз деле төрөгөнсүз да, балдарыңыз бар. Анан ошол учурда кантип чыктыңыз эле? Ооба, болгон. Мен 5 жылда 4 бала төрөдүм да. 2003-тен 2008-ге чейин 4 бала төрөдүм. Ошончолук өзүмдү таштап койгом. Жоолукту туура салынууга да убактым келбей. Биздин убакта келин деген кызмат кылуу керек деген нерсе бар эле. Балдарыбызга деле көңүл бурбай, өзүбүзгө деле көңүл бурбай. Дал ошол учурларда биздин күйөөм экөөбүздүн ортобузда көп түшүнбөөчүлүктөр болду. Күйөөм мага бир үйдөгү бар инструмент катары карап калган учурлар болгон да. Эми күйөөм азыр эгер кокус угуп калса, мен кечирим сурайм. Анткени анын деле бул жерде баягы кандай десем таарынуунун кереги жок. Анткени мен өзүмдү инсан катары унутуп салыптым да. Бир аз таштап койдуң. Себеби дегенде айтып атабыз го, эркектерге баары бир аялдын сулуулугу керек экен. Эми мен өзүмдү супсулуу болуп кеттим дебейм. Болгону аял эми ошол өзү Кудай берген келбетибизди жакшы алып жүрүшүбүз керек экен да. Мен ошол нерседен алыстап кетиптин да. Анан качан мен өзүмдү жакшы карадым, жакшы көрдүм, күйөөмдүн мамилеси өзгөргөнүн билемин.
Демек мындай экен да, бул жерде аял өзүн үйдө идиш жооч, үй жыйнагыч, бала карагыч катары билсе, кирмашина, жолдошу дагы аны ошол нерсе катары көрөт экен да. Ооба. Биз жана психологиялык тренинг, психология көнүгүү көргөзүп бердик, э? Азыр болсо сиз айттыңыз дагы дисциплинадан бөлөк дагы көнүгүүлөрдү жасап туруш керек деп төрөттөн кийин. Ошол көнүгүүлөрдү дагы азыр биздин убактыбыз бир аз 3 мүнөттүк убактыбыз калды. Ошону көрсөткөнгө жетишпейли, э? Ооба, эми YouTube'тарда деле бар негизи. Сиздердин эрежеңиздерге ылайык ушундай лайфхак бар экен, лайфхак бар экен. Кичинекей бир бөлүгүн көрсөтүп берели анда. Келиңиз. YouTube'тан издегендерге чогуу ала алам да. Кыйын болуп аткандар үчүн, эрингендер үчүн. Bugün bizi görüp jatkan ayımdar üçün daroo эле сабак берели. Daroo эле мен жардам берейин, мен көрсөтүшкөнгө. Эми бир аз мындай жыл алалы. Жеңил көнүгүү. Эринбей айланып кетейин кыргыздын айымдары бир 2-3 мүнөт эле жасап койгулачы. Кандай кылабыз? Ушул көнүгүүгө да аракет кыла албасаңар анда жүрө бергиле, ыйласаңар дагы эч ким күнөөлүү эмес. Кол бутубуздан тартып бирөө жасатпай тур, давай деп. Эки бутту бир катарга коебуз. Бир-бирине жармаштыруу керек. Көп аялдар курсак алдыга чыгып кетет. Курсак алдыга чыгып кетип, жамбаш бөлүк артта калып калат. Анан тулку бою бузулат мында. Тулку бою бузулуп, алтынай, алдыга чыгып калат. Биз жакшы көрүнбөй аткан экенбиз. Түз турдук, буттарды бири-бирине жабыштырдык. Бутту түздөдүк. Мындай жүрөбүз аялдар көбүнчө. Түз жүрөбүз деген менен омуртка ичибизге кирип кетет. Омуртка ичибизге кирип, далыбыз бүкүрөйүп калат көп аялдарда. Анан 40'тан ашкандан кийин аялдар эки жакты карап, монтиги басып калат го. Тулку бою бузулгандан кийин вальгус деген пайда болот. Мындан башка да көптөгөн көйгөйлөр пайда болот. Ошол нерселердин алдын алуу үчүн жана энергиясы көп болуп аялдар өзүнө жакшы убакыт бөлүп жумушуна да жетиши үчүн бир кичине денеге жагымдуу нерсе кылышыбыз керек экен да. Жакындыраак келип жакшылап үйрөнүп алалы. Эки бутту бир катарга коебуз. Азыр сиз сол бутуңузду кичине алдыга бериңиз. Бир аз, бир аз. Миллиметр. Миллиметр. Болду да. Бизде болгону 2 мүнөт калды. Көпчүктү алдыга бересиз. Бир аз, бир аз. Бир аз эми сиздин көпчүктү алдыга бергенде сиздин далыңыз аркага кетип калды да. Кабырганды бир аз өйдө чоебуз. Өйдө чоюп, далыны бир аз көтөрүп, эми ылдыйга кайра түшүрөбүз. Дал түз болуп туруу үчүн эми колдорум полго жакын. Полго тийгизем. Башым потолокко жетет. Башым потолокко жетет. Ээгим көкүрөккө жакын. Моюндун артын сездикпи? Далыларыңызды, бүткүл тулку боюңузду сездиңизби? Дал ушул абалда. Моюндарым кадимкидей тартылып, колдорум ылдый тартылып. Эми дал ушул абалда дем алыңызчы. Кабырганын алдына дем алдыңыз, э? Ошону дем алат экенбиз да, э? Бул аялдык энергияны көтөрө турган көнүгүү. Анан дагы бир көнүгүү берип коелучу, бир көнүгүү. Жетишпей калды окшойт, э? Келиңиздер бул жака. Эң сонун көнүгүү экен. Көнүгүү учурунда кадимкидей өзүнүн желкелерим тартылып, колдорум ар бир булчуңдар иштегендей болду. Демек булчуңдардын иштегени дагы сөзсүз түрдө маанайга өзүнүн таасирин тийгизет экен да, э? Сөзсүз, ооба. Ооба. Жашоо болот аялда. Демек кыймыл аракет, дисциплина, анан кийин ар кандай бир мындай көнүгүүлөрдү жасап туруш керек экен да, э? Эң сонун билесиздерби? Кичинекей бала төрөлгөндөн баштап бир 2-3 жашка чейин ага эч кандай мындай бир материалдык нерселердин кызыгы жок экен. Кымбат коляскалар сатып берүүнүн, же болбосо кымбат оюнчуктар сатып берүүнүн эч кандай кызыкчылыгы жок. Балага болгону мээримдүү эне, бактылуу эне керек экен да. Мына ошол сезимдер баланы өмүр бою кийинки жашоо, бүтүнкү жашоосуна ошол нерсе таасир этет экен. Андыктан балдарыбызга бүгүн жакшы мамиле жасап, сүйүүбүздү, мээримибизди берип, берүү үчүн албетте эне бактылуу болуш керек. Жаңы ымыркайлуу болгон энелерге айта кетүүчү нерсе, өзүңүздөрү сүйүңүздөр. Ал эми бардык үй бүлө мүчөлөрүнө айта кетүүчү нерсе, жаңы төрөгөн айымды абдан баалап, барктап, сүйүп күтүп алыңыздар демекчибиз. Сизге дагы биздин эфирибизге келип, кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Убакыт пайдасы тийсе кубанычтамын. Албетте, эфирибиз кызыктуу өткөн үчүн убактыбыз билинбей эле өтүп кетти. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин эфирде сиз УТРКнын башкы YouTube каналынан, ошондой эле биздин Instagram, TikTok баракчаларыбыздан Арыузат ТВ деп издеп көрсөңүз болот. Чоң рахмат сизге. Эмнти көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Жөн гана жылмайчы,
Sen ayalsın. Айлананды карачы, кандай кооз, шашпа, жашо, жыргал. İşte оку, алдыга гана умтул. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубанычтар толайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсың. Ар дайым эсиңде болсун. Сулуулуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Улуттук каналда Арозат.